Жалал Абад шаарындагы өз алдынча баса албаган мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга майыптар арабасы берилди. Мындай кайрымдуулук кала мэриясы жана шаардык кеңеш тарабынан алгачкы жолу ишке ашырылды. Мэр Мураталы Тагаев, шаардык кеңештин төрагасы Айбек Жолдошов баштаган депутаттар тобу кезекте тургандарга тапшырды. Атайын алып келдик, эми оорубай, ден соолукту карап, Кудай өмүрүңүздү узун берсин. Оорубаңыз. Социалдык жактан коргоо башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан аныкталып, такталып, анан абдан ушундай арабага муктаж болгон үйлөрдү кыдырып жүрөбүз. Чындыгында Жалал Абад шаардык кеңешинин мурда мындай иш-чарага акча каражат бөлүнгөн эмес. Майыптар арабасы жарандарга ыңгайлуу жана өзүн өзү башкарууга ылайыкташкан, тагдыры төшөккө байланган мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн коляскалардын берилиши кубаныч тартуулады. Атам 2016 жылы ишемический инсульт болуп ооруп келет, биринчи топтогу майып. Эми бүгүнгө чейин жакшы басып кетет деген үмүт менен алган эмеспиз мына коляскаларды. Бирок акыркы күндөрү кичине керек болуп атат. Азырынча рахмат жардам көрсөтүп алып келгениңиздерге. Атам өмүр бою ошо өкмөттө жумуш эмгектенип келген. Шаардагы ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген 24 жаранга коляска алууга кала бюджетинен 300 000 сом бөлүнгөн. Алдыда дагы төшөктөн тура албаган 16 адам кезекте турат. Алардын муктаждыгын жоюуну келаткан жылдагы бюджет эсебинен чечип берүү аракети көрүлөт. Кандайсыз? Саламатсызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Эмдүүсүзбү? Бүгүнкү байрамдар менен. Жалал Абад шаарынын мэрі Мураталы Тагаев жана Жалал Абад шаардык кеңештеринин депутаттарынын төрагасы Айбек Төлөтбекович жана шаардык депутаттардын соц комиссиясынын депутаттары тарабынан ушундай демилге көтөрүлүп, ушул жакшы самалыктар болуп жатат. Бул эң негизги, эң алгачкысы бул 3 декабрь бүткүл дүйнөлүк мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын күнүнө карата Жалал Абад шаарынын жергиликтүү бюджетинин эсебинен 24 коляска, заманбап жакшы коляскаларын алып, ушу жарандарыбызга таркатып атабыз. Мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жергиликтүү бийлик тарабынан көңүл буруу жылдагыдан жакшырды. 3 декабрь бүткүл дүйнөлүк ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын күнүнө карата шаар бюджетинен 634 жаранга 500 сомдон акчалай көмөк көрсөтүлдү. Спасибо вам, спасибо домкому нашему приходит, спрашивают, соцзащита. Азиза Пусурманкулова, Аскар Маматисаков, Жалал Абад.